Assalamu alaikum, hurmattu Mayak TV kanalının kattalıçları, jılkı süyücü tuğandar. Bugünkü çıkarılışta biz Közgön rayonunun Krasni Mayak ayılınan çıkıp atabız tuğandar. Bugünkü çıkarılışta uşul sını gelişken argımaktı sizlerge görsötöz. Biz hazır daima sındu gelişken keleçegi bar jakşı attardı tartıp görsötüp elge çıkarıp jürgön Bolot akan janından çıkıp atabız. Anda bugünkü berüünü baştasak. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Bolot aka kandaysız? Jakşı ukam, rahmat. Özüñ kandaysın? Jakşı. Soluñ jakşı, isterim jakşı. Şükür, özüñiz kandaysız? Jakşı, jakşı. Allah'a şükür. Jakşı. Bugünkü çıkarılışta uşul sını gelişken argımakты tartıp киргизеткенбиз ака, буйрусу. Ооба. Мындай жакшы аттарды каяктан таба аласыз ака сиз? Насип экен алып келип атабыз. Жакшы. Мындай көрүнүшү дагы, вид дагы башкача экен да бунунча. Жакшы. Сында чындап сөз жок. Ушул сыны келишкен аргымак боюнча анда биздин көрөрмандарга кененирээк маалымат берип өтсөк, а? Ооба, бул эми мындай. 2 жашар дешкен. Бирок тишин сүрүп атыптыр да. Мош кечке. Менем 3 жаш десем деле болот эми. Билгендер билип ала берсин эми кандай. 3 жаш десем деле 2 жаштан чындап өтүп калыптыр да. Тишин бир көрүп койбойлу анда? Ооба, тишин бир көрөлү. Тишин деле мына жаң эле сүргөн да, бирок. Мына. Тишин көрсөтөлү сиздерге. Мына туугандар. Так, так, дана. Мына сиздерге көрсөттүк. Эми ооба, 3 жаш деген 3 жаш дей берсин, 2 жаш деген 2 жаш дей берсин. Ар ким билгени айтат өзү. Ооба. Эми алги бул тайдын боюн айтсам, ошондой эле сөз болгон. 1.62, 1.63 депчи. Эми мен 1.60 эле плюс дейин. 1.60 плюс. Ооба, 1.60 плюс ооба, гарантия. Мына туугандар. Өткөндө биз да бир тай чыгарып, чындап тартып койгон эмес экенбиз. 1-2 сантиметр ылдый чыгып калыптыр. Мына ошонго мынаны вемерал тартып ала берсин. 1.60 плюс. Наразычылык болбосун дең. Ачыгын айтып саткан жакшы, а? Ооба. Мына туугандар. Бунун буттары дагы башкача экен, аяктары. Бир жагы аст, аркасы ак, асты кара экен, мына туугандар. Пешинесинде 5 кашка. Пешинесинде 5 кашка. Мына туугандар, атты байкаңыздар. Жаш өспүрүмдү. Энчи бап экен ака бул, а? Энчи бап. Энчи кылсаң, охо. Эми буну чындап мен документин эчтекесин көргөн жокмун. Биз дагы алдык да. Ар ким ар кандай айтты. Анан бир ошо атасы Полша, энеси Карабайыр деген бунучу. Кыргыз жылкысы, а? Кыргыз жылкысы. Ооба. Биздин кандай таап алат, таап ала берсин. Мына туугандар. Польша менен кыргыз жылкысы аргындашкан дейт. Ат чынында сыны келишкен мыкты жаш өспүрүм экен туугандар. Мүчөлөрү дагы жакшы. Мүчөлөрү буту колу таза. Буту колдорун көрсөтөлү. Аркаңкы санеттерин көрсөңүздөр болот. Жоон жолпат экен мына. Бул жетилип жакшы колго барса сонун ат болчудай. Мына туугандар. Көрсөңүздөр болот өзүңүздөр. Бул миңги болуп үйрөтүлгөнбү? Ооба, миңги кылып үйрөтүптүр, бирок жаңы эле экен да. Жакшы баштарын билбейт экен. Эми бизде көп эле күн болгон жок бул. Андай эле биз неме кылбадык, бирок аябай жакшы үйрөтүлүптүр. Азыр каласаңарма эгер токуп элдин астына минип деле коебуз. Анда ушундай кылалы. Эрди алып келип токуп көрсөтөлү, э? Ооба, ошентсек болот. Мына туугандар, биз сиздерге атты токуп алып келдик. Көрсөңүздөр болот. Мына. Буну жакшы үйрөтүп коюсуздар ака, э? Ооба. Мына жакшы үйрөтүлгөн, Кудай кааласа. Эми дальше дагы тарбия керек да, кимге насип этсе жакшы тарбиялап алса ошолдон кетет Кудай кааласа. Эми чындап мынабунун түсү эле өзүнчө бир неме турат да, мына кара кашка. Туягы дагы ошо мынабул арканки эки ак туяк. Мындай сындуу тай чындап эле айтканда редко эле попалып алат да. Бунун өзүнүн түсү эле бир неме да, Кудай кааласа. Жакшы ат болот. Кимге насип кылса дагы. Келечеги кең ат тең. Ооба. Мына туугандар.
Özüңиздер деле көрсөңүздөр болот. Эми атты макташ эмес, бирок өзү көрүнүп турат мына туугандар. Өзүңиздер көрсөңүздөр болот мына баскандарын. Эки жака гамачы. Мына баскандарын бир-эки мындай буруп көрсөтүңүзчү. Гамачтары жокпу көрөлү. Эми ооба, жаңы үйрөтүлүп миң атты чабабыз деле болбойт. Исыкта кыйнабай эле коёлу. Ооба, мына исыкта деле бир жагы. Главный мына көрсөттүк. Жоош адам аябай. Оздору кандай? Жакшы, аябай сонун үйрөтүлөт. Терс сапаттары жокпу? Жок, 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 андай сапаттар. Анда бул аттын аргымактын баасына келип токтололу. Көрөрмандарга да кызык болуп калды окшойт. Канча деп атасыз? Сомго 400 миңге сом койдум муну. Сомго 400 миң сом. Ооба. Эми кеми бар. Судалашабыз. 400 миң деле 400 миңге сатпайбыз. Кимге көңүлүнө туура келсе звонит этсин, судалашсын. Мына туугандар, бүгүнкү чыгарылышта ушул сыны келишкен аргымакты сиздерге көрсөттүк. Мен алдыга номерлерди калтырам, Болотаканын номерин калтырам. Ошол номерлер аркылуу байланышып алсаңыздар болот. Болотака бир эки ооз сөз айтсаңыз көрөрмандарга? Көрөрмандарга тынччылык каалайм. Тынч болсун. Өзүн үй бүлөсү менен, эл журту менен. Ошонун катарында биз тынч болойлу. Рахмат үпкөм, сен да ишиңе ийгилик. Рахмат чоң. Урматтуу туугандар, сиздердин кызматыңыздарда Маяк ТВ каналы болду. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарга даярбыз. Жакшы комментарий калтырыңыздар, лайк басыңыздар, подписка боло элек болсоңуздар, подписка таштаганды унутпаңыздар туугандар. Кийинки берүүлөрдөн амандашканга чейин сак саламатта болуңуздар.